Дейсиң? Суу жетиштүү. Сууну үнөмдөш керек. Баардык замандарда эң негизги нерсе суу болгон. Ал энергия жана тамак аштан да маанилүү. Адамдар кылымдар бою таза суу үчүн күрөшүп келишкен. Бизде Кыргызстанда суу көп да. Ооба, Кыргызстанда суу ресурстары жетиштүү. Бирок ошондой болсо да, калкыбызды таза суу менен камсыздоо көйгөйү бар. Кыргызстандын калкынын 34% таза сууга муктаж. Эмнеге? Климаттын өзгөрүүсү, айлана чөйрөнүн булганышы жана ресурстардын маанисиз колдонушу жакында суунун түгөнө башташына алып келиши мүмкүн. Суу — бул өмүр.